Жери 15 соток, фактически 19 соток болгон ушул үй 57 000 долларга срочно сатылат, туугандар. Жакшы жери, природный газ бар экен, жолдору кенен, жери дагы кенен экен, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграм, Ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Үйдүн жайгашкан жери Ленский. Сиздер бул жака келүү үчүн Алматинка жана Объезднойдун кесилишинен түндүккө карай жүрөсүздөр. Ленскийдин мектеби, центри, андан бир аз ылдыйраак жүрө берсеңиздер, оң тарапта Роснефть заправкасы, ушунун жанындагы көчө менен эле киресиздер, сатылуучу үй жайгашкан. Бул чоң жолдон, туугандар. Алматинка көчөдөн жүргөн автобустар, маршруткалар көп эле бар экен. Дордойго түз барган, туугандар, и Аламедин базар тарапка деле түз барган маршруткалар бар. Жана бул Алматинка менен, туугандар, түз өзүңүздөр машинеңиздер менен деле Аламедин базар тарапка бат эле барсаңыздар болот. Жанагы көчө менен эле оң тарапты карай келсеңиздер, бүгүнкү чыгарышта сатылуучу үйдү көрө аласыздар. Бул көчөнүн аты дагы Алматинская экен, Алматинская 485, туугандар. Участогунун аянты кызыл китеп боюнча 15 соток, фактически 19 соток экен, туугандар. Жолдор кенен жана асфальт, электр энергиясы, суусу, природный газ бар экен. Участоктун түштүк чек арасынан шиферден болгон забор бүткөн жерге чейин дарбаза, бул тараптан бир эме дарбаза, анан үй, үйдүн ары жагында, чыгыш жагында огороду, ал жака да мынакей бул жак менен өзүнчө кирип чыкканга заезд кылып койсоңуздар деле болот, туугандар. Мынакей, бул жерде ушунча бош жер же кааласаңыздар, ал жактагы бош жерди бирөөгө бөлүп сатып, бул жагын өзүңүздөр жашай берсеңиздер деле болот. Эки киши болуп алсаңыздар деле болот экен, туугандар. Эң эле түндүк чек ара мынакей бул изгородко чейин болуп калат. Андан ары, туугандар, короосуна киребиз. Айта кетчү нерсе, мектеп Ленскийде бар, туугандар, садиктер бар экен. Так, мынакей бул үйдүн короосу, алды тарабы стяжка болгон, машина койгонго жайы. Бул жакта жалпысынан 96 квадрат метр болгон үй и кошумча курулуштар: гаражы, мал сарай, складтар, туугандар. Так, бул жагында мынакей бош жер, навес, бош жер, навестер, чек аралар моундай забор менен тосулган. Андан ары бул негизи кирүүчү эшиги, кире бериш, туугандар. Анан сиздер үйдүн чыгыш жагындагы огородко бул эшик менен да кирип чыга алат экенсиздер. Сол тарапты кайра киребиз. Мондай бир бөлмө, бул жагында дагы бир спальный бөлмөсү, отоплениянын батареялары, полдор жыгачтан болгон пол. И түз бул жака кирсеңиздер, бир спальный бөлмө бар экен, туугандар. Так, зал дейбизби, чоң бөлмөсү жана бул жерде дагы бир мындай чакан бөлмө жайгашыптыр. Ар бир бөлмөдө отоплениянын батареялары бар экен. Андан ары, туугандар, бери карай кирсек, отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө, кухня, тамактануучу жайы. Бул жакты карай киребиз, коридор. Мынакей, туугандар, бул жагында дагы бир бөлмөсү. Анан бул жерде дагы бир бөлмөсү бар экен, туугандар. Так, андан ары бул жакта мынакей сеневал, гараж, сарайлар. Бул тарабында, үйдүн түндүк тарабында дагы сарайлары. Мынакей, туугандар, үйдүн мына чыгыш тарабында дагы кенен ушунча бош жер, туугандар. Чек ара могу сетка менен түз ары карай жүрөт. Ал жакта могу бакты көрдүңүздөрбү, ошонун ары жагында дөңгө чейин. Бул жак чек арасы бул сетка менен түз ары карай барат. Жана айткандай, кааласаңыздар, үйдү өзүнчө бир киши, бул участокду өзүнчө бир киши болуп бөлүп алсаңыздар болот экен. Бирок ээси бирге жалпы сатып аткан учуру, туугандар. Мынакей, бул жанакы заезд, бул жак менен кирген чыкканга жылытып алсаңыздар болот. Документ боюнча айттык, кызыл китеп, техпаспорт, керектүү документ баары бар. Так, дагы эмне маалыматы? Баасы бул объекттин 57 000 доллар сурап аткан учуру. Ээсинин номери 0502 86 50 63, 0502 86 50 63. Реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Ленскийден ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.